Коррупция каршы кызматы указ президенттин указы менен түзүлгөн болчу. Мыйзамга дал келе. Бүгүнкү күндө иштеп атат. Жок, мыйзамга дал келе, указ менен түзө алабы ушундай кызматты? Азыр бүгүнкү күндө указ күчүндө, эч ким аны бузган жок, бүгүнкү күндө иштеп атат. Урматтуу баш прокурор. Бир да орган конституциянын 5-чи беренесине ылайыктуу өзүнө чектелген укугун ашып чыкпаш керек. А коррупцияга каршы кызматы президенттин жарлыгы менен түзүлгөн болчу. Мыйзамдарга дал келеби, дал келбейби деген суроо берип атам. Иштеп жатканын мен көрүп атам. Бул служба конституцияда көрсөтүлгөн эмес. Конституцияда жок. Ошон үчүн указ менен кабыл алынган. Менин пикирим боюнча мыйзамдаштырып өзгөчө ГКНБ эмес, өзгөчө орган түзүш керек коррупцияга каршы күрөш. Мыйзам менен, указ менен эмес. Экинчи суроо. 104-чү беренеси конституцияны так жазып атат. Кайсы учурда прокуратура кылмыш иштерди козгойт деп? Атайын мыйзам менен бекитилген перечинге ылайыктуу туурабы? Сиз отчетту берип атасыз, 900-дон ашык кылмыш өткөн жылы прокуратура козгоп тергөөнү берип жүргөн деп. А кайсы мыйзам негизинде сиздер иш козгоп атасыңар? Ошол закону прокуратура жөнүндөгү мыйзамдын. Бирок мыйзам конституцияда жок да анда. Конституциялык мыйзамдын негизинде. Бирок конституцияда жок да анда укук прокуратурада. Кызмат адамдарына карата кылмышын козгойт. Конституциялык тизмесине каралган кызмат адамдарына карата кылмышын козгойт. Анан тийиштүү караштырылуу боюнча тийиштүү органга өткөрүп берет деп жазылган конституцияда. А конституцияда кылмыш иш козгойт деген укук барбы прокуратурада? Чектелген перечин боюнча жана аскер кызматкерлерге берилет. Калган учурда анда укугуңар жок да конституция боюнча. Кылмышты козгойбуз кызмат адамдарына карата, өткөрүп беребиз. Конституцияда ошончо жазылган. Ошо дагы эле бир жылда болгон өзгөрткөндүн ордуна кийинки суроо. Азыр спецсчетко кылмыш иштер боюнча акча топтолуп атат, коррупциялык иштер боюнча. А бул ар бир тыйын бюджетке түзмө түшүш керек деген мыйзамга кандай дал келеби, келбейби? Эч кандай спецсчет жөнүндө жок да бюджетте? Же барбы? Жок, бул эми өзүнчө спецсчет, баягы ачык айкындуулук болсун деп ачылган спецсчет. Жок, эми баарыңыздар жакшы билесиздер, мына погонтагы баарыңар депозиттик счет. Жок, соттун чечими чыккандан кийин ал бюджетке ошол замат өтүш керек, туурабы? Ооба, ал соттун чечими менен пока ага чейин ошол депозитте кармалып турат. Анда элибизди дүрбөлөң кылбай туруп, бул соттон өтө элек акчалар деп айтышыбыз керек. Мамлекеттик бюджетке кирбейт деп. Кийинки суроо. Мына отчетуңарды мен жакшы окудум. 13-чү беренесинде уменьшение количества преступлений тяжких и особо тяжких на 14%. Анан бир абзац дальше. При этом число основных видов тяжких и особо тяжких увеличилось с 2391 до 2949. 24% коюп кетти. 10 секунд. Бул арифметиканы кандай түшүнсөк болот? Кылмыштар көбөйүп атат. Жок. Сиз биринчи беренесинде кыскартып атат деп атасыңар, экинчи абзацта көбөйүп атат деп атасыңар. Ушул отчетуңарды кичине мындай окуп койсоңор, особо тяжкий боюнча.